Баткенде өрүк бактарынын түшүмүн жыйноо сезону кызып турат. Учурда дээрлик ар бир үй-бүлө өрүк кагып, түшүмүн жыйноо менен алектенип жатышат. Зура Максудованын баамында как кылынбай сатыла турган ак өрүктүн ашкана сорту башка өрүктөрдөн бир айга эрте жетилет. Негизинен Баткенде өрүк июнь айынан тартып сентябрга чейин жыйналат. Ондон ашык түрү ар кайсыл учурда бышкандыктан жергиликтүүлөр кезектеп жыйнай беришет. Сезон болуп атат бизде. Жакшы түшүм болду быйыл. Элге берсин биринчи очурет, кийин бизге болсун. Бул ак өрүктүн түшүмү жакшы болсун. Бир эки жылдан бери болбой жүргөн үчүн жакшы аябай терип атабыз сонун. Муну шатыда теребиз, муну бир-бир деле терип, теребиз дагы чоң-чоңдорун эле терип, көп майдасын эмес, көктөрүн эмес терип, сыртыропкага ташыйбыз. Бир жумадай аралыкта түшүмдү жыйнап сатууга дагы жетишүү керек. Өтө бушуп кеткен ак өрүктү кардар сатып албай да коюшу ыктымал. Сатылбай калганын кургатып алганга дагы жарабай калат. Өрүк бактан үзүлгөндөн кийин минтип бир жерге топтолот дагы. Бул жерден сырты жакшылары, тазалары жанагы анча буш элек, бирок чоңдору минтип атайын яшиктерге ушундай тизилет. Өзүңүздөр көрүп жаткандай бул ак өрүктүн биринчи үзүмү 240 сомдон сатылган экен. Ал эми азыркы тапта экинчи үзүмү жүрүп жатат. Бул болсо 150 сомдон ушул тапта Өзбекстанга экспортталып жатыптыр. Бул жерде өрүк багып караган адамдардын айтымына караганда, быйыл аба ырайынын мыкты болгондугунан өрүктүн көрүнүшү дагы жакшы жана сапаты дагы жакшы болушту. Өрүгү менен дүйнөгө таанылган Баткенде ар бир үйдүн короосунан эң аз дегенде 10-15 түп өрүк багын көрүүгө болот. Бүгүнкү күндө ак өрүктөр бышып Кыргызстандын башка аймактарына гана эмес чет өлкөгө дагы чыгарылууда. 180 сомго чейин саттык былтыр. А быйыл 240-тан 150 сомго чейин түштү да. Бул энди Кудайдын бергени биздин элге. Анан алуучулар да өтө көп болду жылдага карагандачы. Мына Россияга тартып атат, анан Өзбекстандан азыр өзбектер алып атат азыр ушул моментте. Анан Россиядан дагы келип алып жатат азыр. Баткен өрүгүнүн өзгөчөлүгү эттүү кели, баш болумдуу жана сапаты жакшы. Кандек, сууканы, ак өрүк, исварак, курмай сыяктуу сорттор көп өстүрүлөт. Ак өрүк сортундагы өрүк эң биринчи бышар менен эле кургатылбай туруп экспортолот. Акыркы бир аптада эле 1070 тонна өрүк экспортолду. 240-тан башталышты ушул жерде фураны. Анан 220-дан ал жака барып жетиши спрос кандай болот, анан бул жакта ценасы бүгүнкү цена 100-150 чейин болуп атат. Өрүктүн уже майдаланып баштады да, уже пышып дегендей. Ошол Россияга магазиндерге, баягы чоң магазиндер, Магнит жана башка. Баткен облусунун аймагында 10000 гектардай өрүк аянттары бар. Мында өрүктүн 20 сорту эгилген. Быйылкы жылы жалпы 97000 тонна өрүк өндүрүлүп, анын 10000ден ашыгын ак өрүк сорту түзөрү күтүлүүдө. Ошондо жалпы жонунан облус боюнча жылына орточо киреше 8 миллиард сомдун айланасында болот. Дүйнөлүк рынокто алтын күкүрт менен ышталган өрүктүн конкуренти күч болгондуктан дыйкандар органикалык жол менен кургатууга өтүшүүдө. Андан сырткары органикалык жол менен өрүктүн кыямын шербет дагы даярдап сатыкка чыгаруу үчүн 2010-жылдан тарта органикалык өрүк өндүргөн Турсунал Төлөмүшов Карабак айылында кургатылган өрүктү кайра иштетүүчү ишкананы ишке киргизгени турат. Өндүрүш жылына 1,5 тонна өрүктү кайра иштетүүгө кубаттуу. Ушул мына 2 жылдан бери ушул логистикалык куруп мындай өрүктү кайра иштете турган аборигенлерди курдук. Бул мисалы үчүн мынал өрүктү жууп, тазалап, калибровка кылып чыгарып берет. Андан кийин кургата турган сушкага кирет да. Муну көбүнчө биз ушул аборигенлерди мынал эл аралык уюмдар менен алып келдик. Курулушту өзүбүздүн күчүбүз менен курдук да. Мисалы үчүн муну бул линияны USAID'тин күчү менен алдык. Ак Турпак Баткен облусундагы эң бай айыл өкмөттөрдөн болуп эсептелет. Айылда ушул тапта жайдары сортундагы күрүч эгүү иштери жүрүп жатат. Дыйкандардын айтымында күрүчтүн бул сорту июнь айынын ортосунда эгилип, сентябрь айында түшүм бере баштайт. Бул сорт башка сортторго караганда кымбатыраак, 1 килограмму 150 сомго чейин бааланат. Биз основной мына жайдары азыркы эгип атканды Өзбекстандан сатабыз. Анан бул жагы Бишкекке, өзүбүздүн ички базарларга, Ош, Кызылкия, мурда Тажикстан ачык болгондо биз дагы бир сорту бар да, Анжиян менен Узрос деген сорту. Ошону постоянно тажиктерге сатмак элек. Кийин мынау немеден кийин, тополоңдон кийин жоголуп калганга бул жака эле сатып атабыз азыр.
Kadamcay rayonundagı Ak Turpak айылы Баткендин борборунан бир нече чакырым ырак. Аталган айыл күрүч өстүрүү өзгөчөлүгү менен белгилүү. Жергиликтүү тургундар Кыргызстан боюнча мыкты агроном катары таанылышып, айылда 3000ден ашык кожолук болсо, ар бир үй бүлө күрүч эгет. Быйылкы 2022 жылы биз жалпы 3107 гектардан где-то 11 000 тоннаны пландаштырып атабыз, түшүм алганы. Бул былтыркы жылдын салыштырмалуу анализдер менен былтыркы жылдагы 3100 гектар жерден где-то 11 000 тоннага чейин күрүч алган да, Кадамжай районундачы күрүч өндүрүлгөн. Анан негизги эле бул күрүчтөрдүн мына Баткен базарында же болсо бүт эле Кыргызстан боюнча базарларда Баткен күрүчү деп таанылган күрүч. Өндүрүлгөн күрүчтөр айылдагы кичи кайра иштетүүчү заводдо тазаланат. Ишкананын кубаттылыгы күнүнө 4 тоннага чейин күрүчтү тазалаганга жетет. Сезон учурунда 40га чукул адамды жумуш менен камсыздаса, 5 адам мөөнөтсүз эмгек келишиминин негизинде иштейт. Жогорудан биринчи резина бар, кийин экинчи, анан үчүнчүдөн чыгып, бул жагы багы жакшынакай, берки майдасы экөө ажыратылып, 4 тонно 800 кило күрүч чыгат бир партияда, бир толгондо. Ошондо суткасына ошондой болуп калат да. Баткен облусунун социалдык экономикалык өнүгүү деңгээлин жогорулатуу максатында былтыр Баткен облусунун статусу жөнүндө мыйзам кабыл алынып, облуска өзгөчө макам берилген. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан Баткен облусунан башталат деген билдирүүлөрдү жасап, ар дайым региондун маанисине басым коюп келет. Баткен биринчи кезекте баары ойлойт, бүгүнкү күндө бул чек ара чыры бар. Коопсуздук маселени биринчиден ойлошот. Албетте биз бул маселени чек араны чечишибиз керек. Бирок чек араны чечкенге чейин дагы биз жашашыбыз керек. Биз Баткен облусун өнүктүрүшүбүз керек. Мына акыркы 2021 жылда 2022 жылдын ушул 5 айында Баткен облусуна бир канча мамлекет тараптан дагы акча бөлүнүп берилди. Ошол эле бүгүн сиздер көрүп жаткан социалдык объекттер, ошол эле жол маселеси мисалы үчүн көптөгөн ошону менен бирге мына өзгөчө статусун алкагында бир топ жеңилдиктер Баткен облусунун жашоочуларына бар да. Биз бүгүнкү күндө айта алабыз, Баткен облусу өнүгүү жолунда депчи. Баткен облусуна өзгөчө макам берилгенден бери ишкерлерге колдоо көрсөтүлүп, инвестиция тартууга өзгөчө көңүл бурулуп, салыктык жана инвестициялык режим, товарларды жана кызмат көрсөтүүлөрдү мамлекеттик сатып алуулардын өзгөчө тартиби жана калкка мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды көрсөтүүнүн жеңилдетилген ыкмалары аныкталган. Жыл сайын Баткен облусунун өнүктүрүү программасында социалдык экономикалык мүнөздөгү түрдүү долбоорлорду ишке ашырууга 500 миллион сомдон кем эмес каражат каралган. Айжан Омолдошова, Тимур Садыгалиев, Куштар Османалиев, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.